Baysalov deputatlar menen urushkanın ulantuda. Maga prezidenttin başkası buyruk bere albayt deyt al. Genprovat işi boyunca abактагылардын мөөнөтү дагы узартылды. Жараксыз деп табылган шайлоого коротулган миллиондор. Берүүдө ушул жана башкалар болот, амансызбы? УКМК мурда козголгон кылмыш ишинин алкагында жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министринин мурдагы орун басары жана министрликтин Чүй облустук башкармалыгынын азыркы директору кармалганын кабарлады. Алар кумтордон бөлүнгөн каражаттарды максатсыз пайдаланып коррупциялык схема уюштурушкан. Жоопкерчиликтен качуу максатында чет өлкөгө чыгып баратканда аэропорттон кармалышкан. Учурда бул ишке тиешеси бар башка адамдар да ошондой эле келтирилген зыяндын көлөмүн аныктоо боюнча атайын иш-чаралар жүрүүдө. Эл аралык террористтик уюмдун издөөдө жүргөн мүчөлөрү кармалды. Алар балдарга экстремисттик идеологияны окутуп келгени маалымдалды. УКМКдан билдиришкендей, кармалгандар Чакан медреседе окуучу балдарга экстремисттик идеологияны таңуулап, өздөрүнүн окууларын өткөрүп келген. Арасында коңшу өлкөнүн жарандары дагы бар дейт УКМК. Бишкекте баткен окуясынын ардагерлери Ак үйдүн алдына митингке чыгышты. Акцияга 20га жакын адам чогулду. Аларга согушкер статусун берүүнү талап кылышууда. Айтымдарында башкалардай жөлөк пул жок, дарыланууга каражат төлөнбөйт жана жакындары компенсациясыз калып жатканын айтышууда. Горки паркына уруксат ала албаган ардагерлер Ак үйгө келип депутаттарга кайрылууну чечишкен. БШК 28 майда өткөн Ленин бир мандаттуу округундагы шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарган. Аталган шайлоо канча каражатты алганы дагы жарыяланды. Ага ылайык шайлоого даярдык көрүү жана өткөрүүчү мамлекеттик казынадан 18 миллион 636 миң сом бөлүнүп, анын ичинен 15 миллион 413 сому коротулду. Ар бир шайлоочуга кеткен чыгым 123 сомду түздү. Эскерте кетсек, мөөнөтүнүн мурда дайындалган шайлоодо Дамира Ниязалиева жеңип чыккан. Кийин ал добуш сатып алууга айыпталып, иш козголгон. 16-июнда борбордук шайлоо комиссиясы шайлоону жокко чыгарды. Аталган округ боюнча кайра шайлоо азырынча расмий түрдө жарыялана элек. Ал арада ачык бюджет мамлекеттик сайты жаңылануудан кийин кайра иштей баштады. Ага ылайык мамлекеттик бюджеттин кирешелерине жана чыгашаларына талдоо жүргүзүүгө мүмкүнчүлүк түзүлдү. Сайтка баш баканыбызда президенттик аппараттын 2022 жылдагы жалпы чыгымдары 2 миллиард 603 миллион сомду түзгөн. Бул серепте президенттик аппараттын чыгымдары гана каралган. Президенттин иш башкармалыгы өткөн жылы 169 миллион сом бюджеттик каражатты жана атайын каражаттардан 12 миллион сомду короткон. Açık bütçet mülkiyetlik sayıtı canlangan son işin ulantıp Kırgızistan'ın mülkiyetlik bütçesinin girişe cana çıkışa bölümün taldoğu mümkünçülük payda oldu. 2022 жылдын жыйынтыгы менен президенттин аппаратынын жалпы чыгашасы 2 миллиард 603 миллион 800 миң сомду түздү. Анын 76% же 1 миллиард 986 миллион 800 миң сому президенттин резервдик фондунун каражаттары. Дагы 21% президенттин иш башкармалыгынын кызматкерлеринин эмгек акысына жана социалдык чегерүүлөргө жумшалды. Калган 3% же 65 миллион сомун президенттин аппараты жыл ичинде чет өлкөлөргө болгон иш сапарларга байланыш транспорт жана оңдоо иштерине жумшаган. Бул сумманын 54 миллион 400 миң сомун өлкө башчы жана анын чиновниктери кызматтык сапарларга, мейманканаларга, күнүмдүк жөлөк пул жана транспортко жумшаган. Өлкө ичиндеги сапарларга кеткен чыгым 5 миллион 300 миң сом болсо, анын 2 миллион 300 миңи мейманкана, 2 миллиону транспорт, 986 миң сому сапардык сарптоолорго чыгамдалган. Салык төлөөчүлөрдүн эсебинен чет өлкөгө болгон сапарларга бюджет 49 миллион сом чыгымдаган болсо, анын көбү мейманканаларга 23 миллион, транспортко дагы 18 миллион 400 миң сом, күнүмдүк жөлөк пулга 7 миллион 600 миң сом сарптолган. Кийинки ири чыгаш статьясы азык-түлүк 4 миллион 570 миң сомду түзгөн. Күйүүчү май сатып алууну кошкондо транспорттук кызмат көрсөтүүлөргө 3,5 миллион сомдон ашык сарпталган. Чарбалык максаттар үчүн товарларды сатып алуу жана оңдоо иштерине болгон чыгым 1 миллион 340 миң сомду түзгөн. Дагы 1 миллион ижарага кеткен. Социалдык жөрөк пулдарга жана төлөмдөргө болгону 760 миң сом. Эске салсак, бул каражат 2 миллиард сомго барабар болгон чыгашаларынын жалпы суммасынын 100%'ün 3% гана түзөт. Аталбаган башка товарларды жана кызмат көрсөтүүлөрдү сатып алууга 144 миң сом. Аппараттын кызматкерлери үчүн дары-дармектерге 10 миң сом чыгамдалган. Ал эми байланышка каражат жумшалган эмес. Бишкек мэриясына кылмыш ишин козгоо керек. Бул тууралуу Жогорку Кеңештин депутаты Искак Масалиев парламент тармактык комитетинин жыйынында билдирди.
Al belgilegendей Борбор калаанын мэриясынын кызматкерлери ичүүчү суунун аздыгы боюнча эскертүү бериши керек болчу. Үмүткан айым сизге суроо. Ушул эгемендүүлүк мезгилде канча кылмыш иш козголгон таза суу программа боюнча? Ариз таза суу мен уже адашып кеттим кайсы программа. Жалпы элибизди таза суу менен камсыз кылуу багыттагы шалакылык боюнча канча кылмыш иш козголгон сотко жетти. Анда сизге кеңеш катарым. Азыр бүгүн эле козголсоңор болот иште. Президент айтканды аткарбайт, өкмөт айтканды аткарбайт, жогорку кеңеш тапшырма бергенди аткарбайт. Жөнөкөй мисал. Урматтуу баяндамачы жана ал менен кошо келген свита. Силер айтып бере аласыңарбы, Кыргызстанда кайсы шаар бүгүнкү күндө кынтыксыз таза суу менен камсыз болуп атат деп айта аласыңарбы? Кайсы шаарды айта аласыңарбы? Шаарды мен айыл деген жокмун. Айткылачы кайсы шаар? Кынтыксыз таптаза суу кетип баратат кранда, ачтың суу келет деп. Кайсы шаар? Бир да шаар жок, туурабы? Бишкек болчу эле ал деле жеттик. Кстати, по Бишкеку, уважаемые прокуроры, возбуждайте уголовное дело смело можно. Суучулар предупреждали, что уровень падает. 20 метр бир күндө түшпөйт да уровень. Халатность? Халатность возбуждайте. Чем подслушивать политиков, лучше на них возбуждайте. Андай болбойт да, миллионный шаарга суусуз калып калдык бир жума. Оказывается, деньги суудун деңгээли түшүп кетиптир. Аны эмне эч ким билген жокпу? Билет да аны, көрүп турат да. Ушул жерде жоктон жайдап ашып турат го караол болуп. Ал жана мерке менен текшерип турат да. Бүгүн бир метр түшүп кетиптир. Бир метр түшүп кетти деген канча адам суусуз калды деген сөз. Эмне козгобойсуңар иште? Козгош керек. Эми азыр пока мүмкүнчүлүктөр да бар, жакын арада жок болот алар. Милиция отурат жаныңызда, ошолорго толук бийлик берип атат. Халатность чистейшая. Бул статьяны колдонуш керек. Белгилей кетсек, буга чейин дагы Бишкектеги суунун тартыштыгынан улам парламентте мэриянын ишине кескин сындар айтылган. Сиз Арча медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Бизди Next TV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып, бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Парламенттин социалдык саясат комитетинин жыйынына бүгүн министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов келди. Ал адатынча эле бир нече депутат менен урушканын дагуулантты. Байсаловдун келгенине башында сүйүнгөнүн айткан депутат Эмиль Жамгырчиев андан күтпөгөн жерден кагуу укканын айтып нааразы болду. Жыйында ал депутаттарды саламаттыкты сактоо министрлигинен экзамен ала бербей суроолоруңарды кат түрүндө бергиле деген талап койду. Я всегда рекомендую, если уважаемый депутат, если вы мне этот вопрос задаете, я всегда рекомендую, что это такие рода вопросы. И раз это не экзамен, то я предлагаю всем нашим представителям исполнительной власти, законодательной власти отвечать, что мы вам предоставим ответ в письменном виде. Если это не экзамен. Ну тогда зачем нам здесь сидеть? Просто может мы письменно будем переписываться друг с другом и все. Так думаю, что обычно в тех парламентах, которых мы берем за пример работы, они обычно такого рода вопросы направляют в письменном виде и даже заранее. Вы хотите сказать в том, что они не отвечают на наши вопросы, мы сами виноваты. Спасибо. Жамгырчиев өкмөттүн ишин сындаганды дагуулантып, ботаникалык бак боюнча өкмөт парламенттин бир дагы тапшырмасын аткарбай жатканын белгиледи. Ирригация жок. Ал ирригация мына кимо токтом негизинде эмгич аткарылыш керек болчу. Аткарылбай жөн эле турат. Эдил Жолбаевич. Аткарылсына бүгүнкү күндө канча деген чыгым болуп атат? Ал ошол жана четинен сыртынан көргөн бактар жөн айтып атам. А канча деген калган гектардагы өсүмдүктөр эмне болот? Ботаникалык бак бүгүнкү күндө эмнени берет? Бул деген ушул Борбор шаарынын өпкөсү бүгүн. Ошо сиз дем алып аткан чаң. Аба кычкыл тек тазалай турган бул чоң ботаникалык бак. Көлөкө берет жок дегенде. Ошого кайдыгер карап, могул жерде отуруп алып, мылжыңдап,
Он аткарды мына тигип койдум деген туура эмес анда. Урматты төрайым. Бузбасын сөзүмдү. Урматты төрайым. Бузбасын сөзүмдү. Депутаттык ишине дисциплина тартып. Урматтуу Эмил. Я что-то неправильно сказал? Жок. Мен эмнени айттым? Эдил Жолдобаевич, сиз мен сизди да суранат элем. Тартиптик сактап, бири-бирибизге мындай Депутаттардын сынын жактырбаган Байсалов парламент өкмөттүн ишине киригише албайт, буйрук бере албайт. Мага лекция окуагыла, мен президентти гана угам деген жоон узатты. Буга депутаттардын баары чычалап каймайтыш орун алды. Личностьна өтүңүз, жөнүнө маалымат берип коюңуз. Бир сөз да, биз баардыгыбыз бул жерде мекен сүйгөн, аракеттүү таяваган элдик кызматкерлерибиз. Элдин кызматындабыз. Siz elin hizmet, elin adından menen söylebeyle koyunuz, hurmatlı deputat. El şaylagan prezident üs bar. Atkaruvchu bilik, prezident. Prezident, ministerler kabinetin tüzöt. Oşol kişi maga baa beret, elin adından. Biz al prezidentin programmasını atkarabız. Atkaruvchu bilik. Abol toktomdor, mına komitetlerdin toktomdoru. Мен силерге айтып коёюн, биз конституциябыз боюнча биз жакшы окуйлук. Булар рекомендательный характери. Силер өкмөт эмессиңер да ушундай аткаруучу бийликке диктовать эткенде. Силерди элибиз Сөз сурабаш, бирге чейин берген бизди башкарганга укук берилген эмес сизге чи. Азыр мен бул чыдабай кеттим. Чыдабай кеттим. Эми силер берсе мындай эмессиңер. Силерди эл мындай деп берген, бизден отчет алды деген деп. Мен мунун отуна эмесинен тил уккандай. Сизге тил уккан жок, сунуштарын айтты. Комитетте мынакей депутаттар баарын угуп отурду. Сизди эч ким тилдеген жок. Дагы бир жолу айтайын. Эдил Жолдубаевич. Айсулуу Дөлөтбековна. Угатасызбы? А? Элдин атынан биз Эдил Жолдубаевичке сүйлөй албай жатабыз эмне? Эл сизге эч ким эмес пе Эдил Жолдубаевич? Кимге сүйлөйсүз анда элдин атынан? Бул иш айтып атпайбы мага? Элдин атынан бизге мага сүйлөй эле койгула деп. Сиз кимсиз анда? Мен да элдик кишимин. Элдин атынан биз сүйлөйбүз сизге эмнеге сүйлөй албайбыз? Жок, мен президенттин өкмөтүндө иштейм. А эмне биз депутаттар сизге ким анда? Биз сиздер менен мыйзам чыгарышыбыз керек. Мен сизге суроо берип атам, депутаттар ким сиз үчүн? Бул комитеттин чечими, урматтуу коллегалар. Урматтуу менин терең урматтаган депутаттарым. Бул рекомендательный характери. Эсиңизге сала кетсек, 7-чи чакырылыш шайланып келердин алдында парламентке көз каранды эмеспиз, кылыбыз кыйшайбайт деген Байсалов бүгүн айткандарын далилдеп жаткандай. Жогорку кеңеш анын ишине, кызмат ордуна сын айтып, отставкасын талап кылганы менен чын эле Байсаловдун кылы кыйшайбай келет. Мурункулардай 90 депутаттын колдоосу кереги жок. Бизге бир 45 пе 50 55 мен иштейбиз. Ошолор менен значит катышабыз. Ошолор биздин мыйзамдарыбызды кабыл алат. Калганыңыздарга айтып коелук. Ошо жерде жер тепкилесеңер дагы биздин кылыбыз кыйшайбайт. Кылыбыз кыйшайбайт. Бизди алаксыт албайсыңар. Бизди Бейөкмөт уюмдары жөнүндөгү мыйзам долбооруна каршы петиция түзүлдү. Активисттер бул демилгени кайтарып алуу үчүн кол топтоп жатышат. Алар Надира Нарматова демилгелеген мыйзам жарандык коомдун жана сөз эркиндигинин талкаланышына алып келерин жана саламаттыкты сактоо билим берүү тармактарына таасир этерин белгилешүүдө. Биз Кыргызстандын жарандары, чет элдик өкүлдөр тууралуу мыйзам долбоорун чакыртып алууну талап кылабыз. Биз конституциялык принциптерди жана эл аралык келишимдерди сактоого, ошондой эле Кыргызстанда сөз эркиндигин, көз карандысыз маалымат каражаттарын, коммерциялык эмес уюмдарды жана жарандык коомду коргоого чакырабыз. Биздин өлкө эркин бойдон калуусуз арыл. Эске салсак, бейөкмөт уюмдарга көзөмөлдү күчөтөт делип жаткан чет өлкөлүк өкүл тууралуу мыйзам долбоорун Жогорку Кеңештин депутаттыгы Надира Нарматова жазып, былтыр ноябрда коомдук талкууга чыгарган. Башында өзү жалгыз автор болуп көрсөтүлгөн документке дагы 32 депутат демилгечи болуп кошулган. Бирок кийин алардын айрымдары автордуктан кайра баш тартып жатышат. Адилет укуктук клиникасы аталган мыйзамдын 98% Орусиянын чет элдик агенттер мыйзамынан көчүрүлүп алганын аныктаган. Генпробат боюнча кармалган саясатчы активисттердин камактагы мөөнөтү 2 айга узартылды. Маалыматты 1-май райондук сотунун басма сөз кызматы тастыктады.
Соттун чечимине ылайык алар 15 августка чейин камакта болот. Ошол эле учурда жарандык активист Перзат Суранованын жактоочусу Жаныш Бараков Кемправат иши сотко өткөрүлүп, алдын ала соттугугу 22-23 июнга дайындалганын билдирди. Анын айтымында отурум жабык өтөт. Былтыр октябрдын этегинде Кемправат суу сактагычынын жери Өзбекстанга өтүп жатканына нааразычылыгын ачык билдирип жүргөн 30га жакын саясатчы, активист жана блогерлер кармалган. Бүгүнкү күндө кармалган 27 кишинин 16-сы абакта, калган 11-и ар кандай жагдайда үй камагына чыккан. Аялдардан укук коргоочу Рита Карасартова гана камакта калган. Биздин кабарларды соц тармактагы Арча медиа баракчаларынан окуп көрүп турсаңыз болот. Чыгарылыш тушуну менен Жыйынтык Тайм саламатта калыңыз.